Заказ чыгарыш үчүн, ал үчүн приложенияны көчүрүп бүткөндөн кийин мына Фаберлик деген немеге киребиз. Киргенден кийин мына корзинага киребиз. Корзинага киргенде бул жака сиздерге СМСке келген логинди жазасыздар, ачкыч дегенди. Эми бул жака паролун жазабыз, «Войтини» басабыз. Басканда бизде «Выберите точки доставки» деген чыгат. Могул жерди басабыз. Сиз кайсы адресте жашаган болсоңуз, ошол адреске заказ чыгарасыз. Андан кийин мына «Самовывозду» басабыз. Андан кийин мына төмөн жакта «Продолжитти» басабыз. «Продолжитти» баскандан кийин «Выбрать из списканы» басабыз. «Выбрать из списканы» басканыбыздан кийин бизге «Выберите страна», Кыргызстан, «Выберите город». Бул жактан мен Ноокатты тандайын. Ноокат. Ноокат тандаганда, Ноокатта төрт офис бар. Мына Таалайбек кызы Нурдана Танканын жанында, Ураймова Нурзат базардын башында, Тельман стоянкасында, Алмазбек кызы Тазагүл Жаңы Ноокатта, Нуралиева Сауле стоматология жакта. Мага Ураймова Нурзат базардын башын болгон үчүн ушул жака заказ чыгарайын, Ураймова Нурзат. Андан могул жерде муну жандырып койсоңуз болот. «Выбратьты» басам. Эми бизге бул жер тандалды. Эми «Товары» дегенге киребиз. «Товары» дегенге кирип, домго кирип, бул жакта «Косметика для дома», «Товар для кухни» дегенге кирип, бул жактан бизге мыло керек болсо, «Закрыть» деп жаап коем. Көбүнчө мына кара мылону алышат. Могул жердеги корзинаны басасыздар. Дагы товар керек болгон болсо, могул жердеги корзинаны басабыз. Корзинаны басып коебуз. Андан назадка чыгабыз. Назад мына үстү жакта, могул жерде назад. Назадка чыгабыз дагы, биз уходко кирели. Уходко кирсек, бул жакта волос, лицо, тело, детям деп баардыгы турат. Эми биз бул жакта «Волосы» дегенге киребиз. Киргенде мына шампунь. «Шампунь» дегенге кирип, бул жактан дагы биз мына корзинаны басып тандап алсак болот. Мына шампунь керек болсо, басып алабыз. Андан кийин могул төмөн жака түшөбүз. Мына алоэ шампунь дагы өтө жакшы. Алоэ шампуньду дагы мына жерде басабыз, корзинага салабыз. Дагы эмне керек болсо, дагы кошумчалап алсаңыздар болот. Болду, бүттү дей турган болсоңуз, корзинага киресиздер. Киргениңиздерде могул жакта плюс турат. Плюсту бассак, биздин товарыбыз көбөйөт, минусту бассак, азаят. Эми мына мен плюсту басайын. Бул шампуньдан экөө керек, мына духовка жуучу каражаттан экөө керек. Эми бул жерде биринчи заказыбызда бизде 1500-дик заказ кылышыбыз керек. Каталог цена бул жерде 1130 турат, ушул жер 1500 болуш керек. Ал үчүн мынодон дагы плюсту басып кошом. Дагы могул шампуньдан дагы кошуп коеюн. Эгерде айна керек боло турган болсо, мына «Продолжить» деп басабыз, домго киребиз, «Косметика для дома», «Уход за одеждой», «Стирка», «Средства для стирки» дегенге кирип, бул жактан мына айнаны тандап алам. Кайра корзинага түшөм. Корзинага түшүп, өйдө көтөргөнүбүздө, мынакей, цена каталога 1933 болуптур, ашып кетиптир. Бул жактан азайтып койсок болот. Минус эки штук дегенде минусту басабыз. Цена каталога 1900, бул жактан дагы басабыз. Ошондо цена каталога 1599 болду. Биз эми мына төмөн жакта «Продолжитти» басабыз. «Продолжитти» басканыбыздан кийин өйдө жакка кетиребиз. Эгерде каталог керек эмес болсо, бул жактан «Отказатьсяны» басып койсоңуздар болот, электронный көрөм десеңиз. Болбосо каталог кетирип алганыңыз жакшы, өзүңүз колуңузда кармап көрөсүз. Могул жака биздин товарларыбыз түштү. Эми «Продолжитти» басам. Ылдый жакта эмне кетиргенибизди көрүп алдык. Андан кийин ваша цена 1350 сом. Ал жер транспортный сбор 54 сом экен, 1404 сом төлөйт экенбиз. Цена каталога 1671 болуп калыптыр. Ушул жерди 1500 кылсаңыздар болот, андан ашып кетсе эч нерсе болбойт. 1500гө сөзсүз түрдө жетиш керек биз подарка, белектерибизди алыш үчүн. Эми мына жактан «Заказать» дегенди басып коебуз. «Заказать» ты басабыз. Басканыбыздан кийин бизге могул жакта мындай болуп чыгып калды. Акчаңыз болсо, төлөп койсоңуз болот же дагы кошо турган болсоңуз, мына үстү жакта ручка турат, ушул ручканы басып, кайра оңдосоңуз болот, товар кошуп алып. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.